Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 13-июнь болуп атат. Жалал Абад шаарында баягы мал базарыбыздын жанында жүрөм. Сиздерге беде, пресс бааларын билип өтүп кетейин. Мындай чоң оптом количествого канча болуп калды? Так, беделерге келсек, туугандар, азыр мен маалыматты алдым толук. Беде баалары 260 сомдон башталып, 240 сомго чейин алсаңар болот экен, туугандар. 240, 260 сомго чейин түрү бар экен. Бедени жалаң көрсөтүп коеюн. Бул биринчи беде, экинчи бедеден жакшы болуп кетет дейт баягы качествосу. Булар ушу 260. Мына чөп бар экен, 200 сом экен пресс, туугандар. Чөп пресси 200 сом, беде пресси. Ками барбы дагы? Ками бар экен. Мына буяктан ками бар деп айтты. Беденин дагы ошондой 240, 260ка чейин. Азыр мына машиналарды, беделер жалаң сиздерге тартып өтүп кетейин. Мына аябай көп чыгып калыптыр. Ошо кой базар, мал базарынын алдында, мына сайдын жанында жайгашкан балдар турат. Номер телефону мына, бирөөнүн номерин калтырам азыр: 779 менен 57 00 93. Бул жакта дагы бир номер. Так, булар заказга алып келет экен. Бул өзү количествосун келишип аласыңар, канча сом, канчадан алып келишини келишет. Мына 200 сом кеми бар, 240, 260ка чейин беде, пресси баалары болуп атат. Номер телефондорун калтырып койдум, ошолорго чалып сурап билип алсаңыз болот. Номериңиз барбы сизде? Мына алдынан тарттым машина. Канча сом дедиңизби? 260 ушул? Азыр номеримди калтырып коеюн. Мына бир машина турат чоң, 260тан дейт. Эми баасыны келишип алсаңар болот. Мына номер телефонун дагы калтырып койдум. Машинасы менен, доставкасы менен канча түшүшүнү келишип алсаңар болот, туугандар. Ушундай сонун маалымат сиздерге. Беде, пресс баалары ушундай болуп атат. Видеобузга лайк кнопкаңызды аябай басып коюңуздар. Каналга катталбагандар каналга катталып коюңуздар. Бедени баасы таштады, аябай чоң таштады. 320, 310 болчу, 240ка чейин уже түшүп кетти баасы. Мына 240, 260 болуп атат, туугандар. Сонун лайкты басып койгула видеобузга.